Мындан 8 жыл мурда эжем жездем менен жаңыдан баш кошкондо мен ал убакта 2017-жылы 1-курста элем. Анан гостиничный типтеги квартирада жашайт элек. Эжемдер мени квартирасына кабыл алышты. Ушинтип көчөлөп темселеп жүрбөстөн биздин квартирада жаша, тамак ашың бизден болот, квартплатага төлөбөйсүң деп өздөрү кысылып турган чакта дагы мени батыра алышты. Албетте жездем Россияга иштегени кеткен, үй бүлөнү багайын деп эжем кошпойлу. Анан аябай ыраазымын эжеме. Ушунчалык менин кеңешчим. Эжем дагы менден кеңеш сурап турат, кандай кылабыз, ушул жерде эмне кылсак деп. Анан Кудайга шүгүр, Кудай таалам ушундай бир дөөлөттү, мүмкүнчүлүктү берген экен. Берип аткан затка кайрадан бергим келет да. Неге анткени Кудай таалам ушундай мүмкүнчүлүк, ырыскы эшиктерин ачып койгон болсо, өзүң эле алы олтурганың болбойт да. Ал нерсенин бардыгында Кудай тааламдын ыраазылыгын мындай көздөө керек болот. Ошол эжемдер мага кылган жакшылыгынан эле эмес, чындыгында канча убакыттан бери аракет кылып атат, мээнет кылып атат, үй алалы, үйлүү бололу, жок дегенде бир бөлмөлүү квартиралуу бололу деп ошол нерсесин эңсеп аткандыгын мен сезип туюп турдум дагы. Бир канча убакыттан бери ошонун үстүндө иштеп, мээнет кылып алып калайын деген ойдо болуп олтуруп, анан Кудайга шүгүр мына ушул ноябрь айында алганга мүмкүнчүлүк болуп олтурат. Кудайга шүгүр.